Нарушение. Жок, реально. Ооба. Менин санаа тармагым могу М5 да. Ооба. BMW М5 менин санаа тармагым. М4. Санадан. М4. Ортач продан бир көрөлү. Ключ на ключ. Реально. Кет. Эркекче. Давай. Машинанын ключун бер. Жигиттер, М4ге бүгүн азыр гонка болот. Сонатага коем деп атат. Сонатага. Реально? Болду, ключ на ключ, кет. Эй, ема. Э, токто. Мондай да? Азыр мен Сонатамда только газ жок. Буга кичине даярданыш керек да өзү. Газ пас куюш керек. Мен азыр сизге- Тургандай эле. Жай тургандай эле сразу эле кеттик. Жок, хорошо. Мен айдай берем. Мен ал М4 болобу, М5 болобу, G30 болобу, алып коем. Просто жалко да, братан. Мен азыр могу Соната эмесин утуп алсам, М4 ак BMW, мен утуп алсам, анда машина жок калат да. Көрбөйлү анда. Ключ на ключ эркекче эле. Азыр эле тартып. Жок, просто ысырапчылык болот да. Давай. Кет. Реально, реально эркекче. Мынакей. Да ким күбө? Нурик, сен, э? Барыңар, күбөсүңөр. Кел, мына. Салам алейкум. М5 менен Сонатага жарышам деп атат. Ключ на ключ азыр коет. Бүгүн жетеби? Жетеби? Сеники жетеби? Бля. Эртең таксиде жүрүп калбайсызбы? Кеттик. Жүр. Болуп кеттик. Кийин эле. Давайте. Жүр, Нурик. Общ. Нарушение. Жок, реально. Ооба. Менин санаа тармагым могу М5 да. Ооба. BMW М5 менин санаа тармагым. М4. Санадан. М4. Ортач продан бир көрөлү. Ключ на ключ. Реально. Кет. Эркекче. Давай. Машинанын ключун бер. Жигиттер, М4ге бүгүн азыр гонка болот. Сонатага коем деп атат. Сонатага. Реально? Болду, ключ на ключ, кет. Эй, ема. Э, токто. Мондай да? Азыр мен Сонатамда только газ жок. Буга кичине даярданыш керек да өзү. Газ пас куюш керек. Мен азыр сизге- Тургандай эле. Жай тургандай эле сразу эле кеттик. Жок, хорошо. Мен айдай берем. Мен ал М4 болобу, М5 болобу, G30 болобу, алып коем. Просто жалко да, братан. Мен азыр могу Соната эмесин утуп алсам, М4 ак BMW, мен утуп алсам, анда машина жок калат да. Көрбөйлү анда. Ключ на ключ эркекче эле. Азыр эле тартып. Жок, просто ысырапчылык болот да. Давай. Кет. Реально, реально эркекче. Мынакей. Да ким күбө? Нурик, сен, э? Барыңар, күбөсүңөр. Кел, мына. Салам алейкум. М5 менен Сонатага жарышам деп атат. Ключ на ключ азыр коет. Бүгүн жетеби? Жетеби? Сеники жетеби? Бля. Эртең таксиде жүрүп калбайсызбы? Кеттик. Жүр. Болуп кеттик. Кийин эле. Давайте. Жүр, Нурик. Общий машина. Жүрчү, бата. Кара машина. Кайсы машина? А? Ары жакта экен тетиги. Ключ на ключ деп атат жигиттер. Бүгүн 8-мартта, 8-март. Азыр БМВны утабыз, жигиттер. Карап туруңуз. Могу мененби? Айтылган сөз атылган ок. Эркекче, азыр мен утуп алсам, могу меники болот. Реально. Жок. Э, 0,2 деп атпайбы? Боштукпуз го, братан. Бунун эмне чипованный бар? Столько места, правда? Стоп. Соната менен жарышам, ключ на ключ деп атат. Валлахи деп атат, мынакей. Хозяиндары келип, от души братандар болот да. Объему канча экен? Эки твин турбо. Канча? Объем канча? Эки твин турбо. А? Эки твин турбо дейт. Эки твин турбо. Канча болот объем ошондо? Эки турбо. Э, братан, не дейсиң? Бүгүн жетеби? Аласыңбы? Реально эркекче жарышса, меники болот, а? Азыр мен Соната менен алып койсом. Ол берип атпайбы сага? А? Ол берип атпайбы сага? Сен Сонатаң бере аласыңбы анан? Жеңилип калсаң? Жок, мен Сенин Сонатаң алып кетем деп келип аттың ал. Жок, мен бере берем Сонатаны. Утулуп калсаң. Утулуп калсам, беришке туура келет да. Эй, сен менин Сонатамды көрдүң беле? А, үстүндө кара тенти бар. Жигиттер, мен Сонатанын үстүндө кара тент бар да. Пипец кетет кара тент мененчи. Болду анда. 1 саатта кылалы. Болду. Саат канча болду азыр? Канча болду? 8 болду. 8 болду. Ровно 9да баштайбыз. Давай. Локация, location дейт го. Жок. Давай. Туугандар, эч кандай тамашасы жок. М5га менин Сонатама тирешем деп келиптир. Оштон бир жакшы байкелерибиз бар эле, ал байкелерибизди тааныйм мен. Анан эми, бай, өзүң айтсаң, кандай азыр эмне, реально эле мен азыр буну сеникин утуп алсам, М5 мен айдап кетем. Если сен утуп алсаң, Ключ на ключ деди, болду, братан, ключ на ключ. Ким утулган, болду, ключту берет. Ошол жерден кетебиз машинаны айдап. Бул жактан байкелерибиз жиберген. Бека Сонатаны мактайт, мактайт, бардык БМВ менен бир көргөзүп койчу, БМВ Мерстерге көп эле дамкилерге чейин высвыргытып атат деп. Ошону бир көрөлү азыр. Айтылган сөз атылган ок, эркек сөзүнө туруш керек. Ким утулган, ключту берет, болду, кетебиз. Дуктан түшпөйбү, братан? Жок, түшкөн жок мен вообще түшкөн, дуктан түшкөн жок мен. Просто бул 30 000 долларлык машина да. Азыр мен утуп алсам, ал байкелер менен да телефондо сүйлөштүк, баардыгы эркекче экен. Бека дейт, мына өзүң айтылган сөз атылган ок болсун дейт. Өзүң вызов таштап эметип атасың. Телефондо деле мен катуу эле айткам: «Братан, келсең кел, мен алып коем», — деп элечи. Эми бирок ал айтылган да жөн эле, ал мындай эме да. Бирок мен сөзүмдө турам. БМВ для меня это просто мындай эле да. Көрүш керек анда. Болду анда, бүгүн көрөбүз да, э? Кеттик азыр эле. Болду, азыр убакыт сааты келсин. Болду. Э, билем, бирок утуп каласың. Машинаны даярдайлы, э, көкө. Жана мен ишенбей атышат окшойт. Экөө экөө ошо жөн эле болот окшойсуз. Четвертый мен көргө. Ооба. Ключ на ключ Оштон келишиптир. Базар жок. Жөн эле болот окшойсуз. Алар экөө эки анан неме эле го, серьезный эле байкелер го вроде бы. Тамашадай деле эмес го. Жок, бияк братан тааныйм мен, баягы телефондо эметкем да, жакшы байкелер биякчы постоянно. Анын машинасы менен сиздикин суранып эткенде эми аныкы. Азыр менин бир эки секреткалар бар, эмелерди эметип коеюн. Жок, камераны бияка алып турайын, көрсөт. Болду. О, Беко байке, блин, опасно да, опасно. Менин оюмча, болбой калыпсыз да. Бака, даярдайсыз азыр. Секреттерди эч ким билбейт да. Ооба, жакма. Что они думают? Биз текшерип коелу. Эмне, метанолбу же эмне эле? Эй, карап турсаң, утабыз, бля, мен жөндөн жөн мындай просто айтылган сөз атылган ок да. Адам, эркек киши сөзүндө туруш керек. Уят кылба жаным. Жигиттер күтүп атат тоже. Биякта Байбол, анан биякта дагы. Негизи гонка болот, бирок мен кайталап айтып кетейин, ключ на ключ деп атат. Бирок мен кайталап айтып кетейин, мен чисто спортивный интерес деп айткам да башындачы. Чисто спортивный интерес деген, ошо чисто спортивный интерес дегем да, чисто спортивный интерес дегем. Анан ключ на ключ болуп кетти. Буюрса, гонка болот. Ошол МКТди, кудай буюрса, мен айдап кетем. Ошо. Кайсы? Мен полный эме кылсам, Соната менен утсам, азыр бир сааттын ичиндечи, 1 саат, 2 саат азыр даярдык болот. И М5дин ключун уже алып, и оформленияны уже 4-5 күн ичинде оформленияны өзүм өткөзүп алам, туурабы? Ооба, кол бериштик го. Кол бериштик да. Ооба. Экөөнү коебуз, ключ на ключ коебуз. Кимки утса, ошол машинаны алып кетет. Болду, сүйлөштүк анда. Ооба, болду. Кол берилди. Кетти. Ооба, кол бер. Канча убакыт керек болсо, ошончо даярдан. Же мага даярдыктын эле кереги жок. Даярдыктын кереги жок, братан. Каалаганда даярдана бер. Кааласаң, суунун астында тренировка кылып кел. Болду. Хорошо. Все, болду ошондо, пятыйда. Даяр бол, братан. Даяр. Кара тенттен чаптабайсың ал. Бир Горилла же Ред Булл ичебиз, братан, болду, кеттик. Заряд. Ал, ал энди Соната даяр, уже заряженный. Нурик, кандай дейсиң? Утабыз деп койбойсуңбу? Фитке отуруп калган кайра. Жок, фитке отурбайсың. Кудай буюрса, М5 биз кылат. Жакшы ниет кылыш керек, жакшы ниет кылыш керек. دي حقيقة يا ترى أو يا ترى ولا خيال؟ أنت جنون الشعر وأنت كل رنات السمر، أنت حلال إلا حرام إلا أجمل ذنوب الحلال، أنت بلذات السهر ريحانة القلب الخضر، أنت Слова. Вот машина. Скоро будет моя, деп коеюн. Кудай буюрса, иншалла. Ключ на ключ. Так, биякта Соната. Кудай буюрса. Соната бере берели заранее. Ооба. Байкап алып кел. А сен эмне, кандай бияка деп аттың эле? Башкача бияка экен деп аткам го. Жок, ушул. Кудай буюрса, саналуу убакыттар калды. Жакшы ниет кылабыз, жакшы дуба кылабыз. Ар бир нерсе Алланын каалоосу менен. Ушундай нерселер бар да. Ар бир нерсе Алланын каалоосу менен. Чуркагандыкы эмес, буйругандыкы деп коет го. Может, кетип атып азыр дөңгөлөгү жарылып кетет. Мен астыга чыгып кетем, туурабы? Ушундай да. Мен Санатан просто көбү билбейт да кандай экенин. Салам алейкум. Бүгүн отчетторду чыгарабыз. Бул бала жеңип кетсе, Байбол жеңип кетсе, ключтү мен берип коем, болду. Эгерде мен жеңип кетсем, БМВны алам, болду, айдап кетем. Всё, бүткүлө. Биз келдик буюрса локацияга. Бека братан жок го, Бека Яндекс. Чакырып коесуңарбы? Каякта жүрөт? Что көрүнбөйт. Үйүнө кетип калган жокпу, Нурик? Бека братан үйүнө кетип калган жокпу? Качып кетти окшойт, братан, что-то мындай. Көз жетти окшойт да. Братан, где ты? Силя. 3 секундада 85ке чыгып кетти. Кайсы саатта түшүнтөм? Кайсы саатта? Братан, күтүп атабыз. Нерсе болушу керек. Бул нерсе мен мечтам. Мечтам ушул нерсе. Мынакей, гонкага баратабыз. Мынакей, заряженный. Угуп атасыңар. Звукту байкадыңар, ким утат деп ойлойсуңар? Кудай буюрса, звукту өчүрүп коебуз. Жакшы ниет кыла берели. Баары Алланын каалоосу менен. Баары Алланын каалоосу менен. Нормально. Меники стартта жеп аткандан кийин, значит, любойун жедирет да. Азыр сүйлөштүк. Старттан 60-70 метрге чейин. Билбейм, байка кандай берет стартта, бирок стартка деп сүйлөшүп атабыз да, потому что бияк байкелер да туурасын айтып атат. Дальнийга биздин эмеге, мыйзамга дал келбей калат. Анан ал үчүн башка жерден дагы эсче эметсең кылабыз. Жана дальнийга кааласаң, дальнийга да, бирок дальнийга ал мага условия коюп берип атат. Кандай каалайсың депчи. Мен стартка деп атам. Мен потому что Сонатаны стартка ишенем да. Көрөбүз. Күчтүүсү жеңсин. Күчтүүсү жеңсин. Салам алейкум. Негизи машинанын ээси көп деле гонка алсаңар, мындай масштабный кылбагыла деген. Мындай эле жай эле ошол канча 100 метр, 200 метрге чейин кылгыла, утсаң, алып кете бер деген. Ошон үчүн көп масштаб кылган жокпуз, бирок утканга жеңип кетсин, ушундай эле болду да. Баягы көп баягы эмелерге, мыйзамга эметип койбогула деп атпайбы. Эми могу мыйзамга дагы биз мыйзам сыйлап, эметип коюшубуз керек да. Как она есть эле, старттан ким алды, ким алды, болду, ошол ким утту, болду, все как она есть. Анан монтип масштабный кылып алып келип, журналисттер чакырып болот деп, 2-3 күнгө созуп, анан бир жумага созуп, анан подписывайся деп, андайдын кереги жок деп, мага дагы кереги жок да. Эркекче болот деди, болду, келди, экөөңө эле көрүшүң керек да. Тарса жарыштык, болду, отчетун чыгарып, видеону чыгарып коебуз, болду. Отчетный видео бүгүн чыгарабыз, туугандар, ошо күтүп туруңуздар. Сүйлөштүк, ошондой эле минимализм менен эле, мындай сөзүбүзгө эле бири бирибизге жооп берип коюшубуз керек, болду. Салам алейкум. Менин моторумду көрөсүңөрбү, кызыккандар барбы? Көрүп койгом. Кыргызстан кызын түшүрөт, көрчөт. Очурашып, ассалам алейкум. Шамалдатып коелу э моторду. Басынба. Э, шамалдасын. Это оранжевый менен жакшы мен. Ушу. Братан, жана мыяктан бирдеке кылып, эмне кылып атам? Ал секрет, аны жөн эле бир Марат деген источник билет, мен билем, болду, башка эч ким билбейт. Мен да билем да, брат. Мен жөндөн жөн мындай заряженный эмесмин да. Көп ойлойт э, сен Саната менен кантип болсуң, кантип болсуң депчи. Жөнөкөй санатабыз, э? Жөндөн жөн мен баарына кылбайм. Беканын мотору жокпу? Жок, Санатаныкы эле бар да бир нерселерчи. Секрет. Секрет. Мотордун Аз. немесин көрөбү, жаркы болот экен. Капотун бир барып калчы. Ачпа. Ачсам, бир бала барбы ичинде? Башка барбы? Өзү ачса. О, сумку чачып, кичине шыпыргы менен шыпырып коюш керек экен да. Капкара экен го. Twin Power Turbo, братан. Базар жок. Что-то неуверенность көрүнүп кеттиби же мага сөздөдө? Шамалдасын, кичине шамалдап алсын. Болду. Суу кайнайын деп калыптыр да. Кудай буюрса. Мама ошо эшек арабасын алып келипчи. Э, бай. Ай, бул жөн эле коюшуң керек да мынчы негизи. Неге? Калып калат да мына. Типовый деп коет мынчы. Азыр айтпайт да. Айтпаш керек беле, а? Тиля кааласаңар, задний турам. Не важно, что под капотом, унутпайбы. Важно, кто за рулем деп. Күчтүүсү жеңсин. Эмне дейбиз? Андай базар жок. BMW эки турбо экен. Турбированный. Бай, капот ачып койсоң. Капот эки турбо экен, азыр көрсөтөм. Бирок менин Санатам деле мындан күчтүүрөөк да. Көбү ишенбей атат. Бирок меники күчтүү. Просто көп нерселерин айта албайм. Мыйзамга дал келбей калат. Мерс болбой жүр. Twin турбо. Жакшы да, газ жок беле. Таза болуп түбүндө. Ушул экен. Ушул чилиш. Ушул келиптир. Мага жарышам депчи, ключ на ключ. Эми көрөбүз кандай болот. Күчтүүсү жеңсин. Салам алейкум. Twin турбо менен келип атыптыр. Анан көп ойлойт окшойт да. Көбүнө баягы вызов үчүн Тамаев бүт баарына вызов кыргыткан, баарыңар билесиңер э. Тамаев кыргыттым 2 жыл мурун. Каердин Агали бүт Казакстандын гонщиктерин ыргыткам, нарынан кызыл БМВга ыргыткам, акырында Дамкеге ыргыткам, ноги коюп атышат. Эми көп ойлойт окшойт да, мен Саната менен ыргыткам да. Тамаевка фит менен ыргыткам, баарыңар билесиңер да. Чипоны фит менен ыргыткам. Көбү жанагы эми таксист да, таксист да дейт окшойт да. А таксисттер ким экенин көрсөтөбүз да бул гонщиктергечи. Обычный Саната менен, неважно, что там под капотом, важно тот, кто за рулем дейт го. Хей, Кыргызстан таксисттерин силер билбепсиңер. Көрөбүз. L5 — это моя машина. Я Не дейсиз? Экөө мен эми эч кимди эме кылбайм. Бул жерде күчтүүсү утсун. Ооба. Эң главный. Бул жерде азыр Бекага дагы, Байга дагы болушпайбыз. Эң күчтүүсү утсун. Э? Эң главный эмени сактайлы. Эрежени сактап, аман эсен бүтүрүп алалы. Ооба. Анан эң туура айттыңар ошол, жакшы, ийгиликтүү болсун. Ооба. Күчтүү утсаң, анан чача кылып жанагындай Жок, андай болбосун, ооба. Мен Инстаграмга каттал, анан тиги бул андайды кереги жок. Биз башында эле айтканбыз, эркекче эле тарс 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 тарс. Машинанын хозяиндери ошону айткан да. Бека, мындай эркекче эле бүтүрүп коюп, мындай эле тарс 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 тарс, болду, все, тихо, мирно болду ошо. Все, күчтүүсү утсун. Давайте, бай. Эми, урматтуу таксисттер, комментарийни жаздырып койгула, таксисттер ким экенин көрсөтөлү. Давай. Поехали. Кой, мындай деле урабыз, урабыз, утабыз буюрса. Доске, билесиң го Сонатанын ким экенин. Ага, Соната бул фиттен отуруп, фиттен секирген водительдер, Соната айдагандар. А так билесиң алар кимдер. Братан, тердеп кетипсиз го. Жок, нормально. Жакшы элеби? Ооба, заряженный товар болуп калды просто, Red Bull ичип. 100% уверенныйсиз? Уверен, уверен, но жигиттерден сурайлычы. Эко, брат, ким деп ойнойт? Короче, эми ушунча хайп кылдың, ушунча эме кылдың, аласың го дейм эми смело. Бирок билбейм, могу БМВ билбейм, канча объем, эмне экен вообще түшүнбөйм. Сонатаны билесиз да? Эми Сонатаны билебиз, конечно. Сонатаны билсеңиз болду, БМВни билбей эле коюңуз. А, болду. Эми баягы өзүң айтмакчы, главный водитель го. Ооба, сиз эме, ат менен эшекти азыр эметип атасыз. Братан, анан ыйламай жок, а? Ооба, сиз Болду. атты билесиз эмне экенин. Болду. Болду, азыр анда Сонатанын тагдыры 10 минуттун ичинде чечилет, братан. Сонатанын выхлопу көрдүң, жин экен, базар жок экен. Мындай Соната жок го дейм выхлопто. Болду анда. Азыр 10 минуттун ичинде буюрса чечилет Сонатанын тагдыры. Жигиттер баары таң калып. Эмне бар экен? Алла, глушитель эме болчу, жазалган болчу. Капоттун ичинде аттар чуркап жүрөт. 400 ат, 400 ат, а? Беринен бергенде аттар көрүнөбү, э? Буну атайын мен жасагам да, могу шамал бияка ылдыйга түшсүн депчи, шамалга эметпесин деп ушундай чыгаргам, а? 19пу? 18. 18. Ооба, простой комплектация. 22ге берген эмесмин да. Ооба, 22ге берген эмес. Серьезно элеби? Ооба. Салам алейкум. Всё? Так, баары жакшы. Короче, BMW M5, эки твин турбо и менин Сонатам. Мага жарышам деп, короче, көрсөтөбүз азыр. Просто буну ким экенин билбейт да. Ассалому алейкум. Алейкум. Жарыша элексиңер? Жок. Сонатаны колдогону келдик да. Сонатаны, машалла. Ассалому алейкум. От души. Бүгүн болобу? Бүгүн. Болду анда. Давай, досум, делай эт. Колдойбуз сени. Буюрса. Арча беш, 94тө. 94төр, Арча бешик. От души, жигиттер, такси коллегалар, общий от души. Болду эми, кудай буюрса, ошо менен такси урабыз да. Бул машина менен муну утуп туруп, ушу менен такси айттайм деп Беко эке. Ушу менен чыгам да, башка эмне кылам? Таксиге мындайраак машина менен чыгыш керек да, эконом тарифкечи. Сонатаны ал менен комфорт плюска чыгыш керек, ал менен экономго чыгыш керек. Жакшы заявление болду го дейм, э? Кыргыз элине кызмат кылалы да, кудай буюрса. Аз калды. Адамдар көп атат, көп атат. Аябай көбү аябай поддержка кылып жазып атат да. Эми кантип болсун, Соната против М4 твин турбо депчи. Бул Алланын каалоосу. Мен бул мечтам, мен үчүн бул мечта важнее да. Мен Сонатамды мейли берип койсом деле, мен зато мечтамды аткардым да. Мен Тамаевка бүт баарына вызов келгем, бар ноги коюп келген коркконунан. Акыркы күндөрдө эле Дамке братка деле вызов ыргыттым, тоже жокко чыгып атты. Казакстан, Тажикстанга чейин вызов ыргытып келгем. Кудай буюрса, мен азыр жок деп, мисалы, Сонатам бузулуп калды, мындай мындай деп туруп деле, азыр тамашага салып, пранк болчу деп туруп эле кетип калсам болот да. Бирок аны кылбайм. Гонка болуш керек. Бүгүн отчеттор чыгат, кандай болду, ким утту, ким утпады, полный отчеттор чыгат. А целом видео дагы кийинкисинде YouTube каналга чыгат. Бүгүн отчетный видео чыгат, ким утту, утпады. Анан негизгисинен бул жерде көптөгөн жаштар мени көрүшөт да, аябай көп көрүшөт. Анан ошол жаштардын азыр деле арасында миллиондогон жаштар көрүп атат Кыргызстанда, алар Кыргызстан келечек жаштардын колунда дейт. Мен жалганчы болбошум керек да. Не то что бул гонка, негизи эле жашоодо үйдүн кожоюну эркек эмеспи? Ал жашоодо деле алар деле үйлөнөт, башка болот. Жашоодо деле ушундай кылса болот турбайбы, кийин тамаша деп койсо болот турбайбы, аферисттик кылса болот турбайбы деген ойго барбаш керек да. Жаштарга да туура үлгү беришибиз керек. Не то что эми гонкадан да, негизи эле башка жагынан кайрымдуулук иштер менен, жакшылык иштер менен жарышып, ошолор ошол нерседен үлгү алыш керек. А бул жерде меники целом айтып атканым, бул жалганга кирбейли, чындык менен доказать этели. Сөздү айттыңарбы, эркексиңерби, эркекче сөздү айтып туруп ошол нерседен кол алышкандан кийин ошону аткарыш керек да. Мен үчүн вообще эме эмес, мен үчүн эркектик намыс өйдө турат. Ошол себептен BMW M4 эки твин турбо против Соната 600 лошадиных сил чипованный. Мындай Сонаталар бир эле Кореянын президентинин күйөө баласында бар, анан бир эле Кыргызстанда менде бар. Бул өзгөчө чыккан Сонаталардын бирөөсү. Анан Россиянын Марат деген СТОшник брат бар, ошол Марат деген өзү келип туруп, лично өзү бияка өзгөчө нерселерин, зымдарын киргизип берген. Ошол менен бүгүнкү гонка аз убактарда башталат. Жок деген отчетту ким утту, ким утпады бүгүн кирет. Менде жанагындай подписываться бол, анан тигиндей бол, анан эртең киргизебиз, анан бир жумадан кийин 100 000 подписчик болсо киргизет, андай нерсе жок, жигиттер. Эркекче эле боло турган нерсени боло тургандай бүтүрүш керек. Жаната эле айтып өттүм, тарс тарс эле эки машинаны коебуз, даң даң 100 метрге, ким алды, ким алды, болду. Ключтөрдү даң даң таштайбыз, болду. Анан жаман сөздөр жазмай жок. Бул жак утуп кетсе, а бул кайра берип кой, анан мен утуп кетсем, брат, моундай болуп кетиптир, анан мындай жок, андай болбош керек. Реально эркекче оозунан сөз чыкты, болду, ошол эле. Салам алейкум. Бекар братан эле өзүнүн Сонатасына ишенген үчүн кыз кылышат көздөн. Эми просто кээде интернеттен көбүнчө түшүнбөйт да, ошону көрүп айтып жөн айтып атышат да. Бул биякта бала айтты сразу эле, бияка дейт. Калыс болгула, калыс болгула, калыс болгула. Биякта эң тихий водитель отурат да. Тихо моменте. Могу эмеди көп ойлоп калбасын. Азыр мындай кылбайлыбы: сен БМВң жүргүзүп туруп, ичинде полный мындай оригинал бүт баарын көрсөтүп кой да. Азыр көп ойлоп атат да, эме, значит, БМВнын бир жери мындай эмерээк окшойт анан депчи. Болду. А? Жылап. Ошого жок, азыр эле жүргүзүп эле көрсөтүп кой. Мына жигиттер калыс болуп койсун да, что бүт оригинально, заводской, эч нерсе эмеси жок да. Кааласаң, спорт режимдерди төртөөнү күйгүзүп кой. Реально, кааласаң, спорт режимди күйгүзүп аласың, туурабы? Мына эч кандай эмеси жок, машина. Айкар, ключ. Мына ошол мага буйруктур да. Мынакей. Алланын буйругу менен деп коеюн. Давайте салат берейин. Жалпысынан, жигиттер, бул болчу нерсе эле да. Бул ушундай нерсе, машина кызыкпаган эркек болбойт да, кызыкпай койгон эркек болбойт. Буйруган алып кетсин, чындык болсун. Буйруган алып кетсин, баары ачык, чындык болсун. Алейкум ассалам. Кандай, жакшы? Жакшы, жакшы, рахмат. Буюрса, буюрса. Алейкум ассалам. Кандай, жакшыбы? Буюрса, буюрса, бүгүн чыгат отчеттордун баары бүгүн. Жетип келдим го, эмне болуп атты? Буюрса, буюрса. Атайын утулгандай сезилип калды да магачы. Мына эркекче эле мага ушундай сезилди, потому что мен дух конкретно түшүп аткан да, дух жестко түшүп аткан менде. Анан бияк хозяиндин машинасы, машинанын, М5дин машинасы, хозяини бул аябай бир жакшы байкелерибиздин бирөөсү да. Өзү Оштон болот, аябай кайрымдуулук иштерди, жакшы жардам берип жүрөт да ар дайымчы. Анан мурда бир чалганда айтканда, бир сага бир мындай Аллахым бир күнү бир машина берип коет го деп, бир мындай ушинтип айтып жүргөн да, сага Аллахым бир күнү бир машина берип коет депчи. Анан азыр менде мындай сезим болду, мындай атайын утулуп берди деп дегендей болуп атам да. Бирок мен мындай өзүм күчүмө ишенип туруп алдым да. Чисто, чисто. Жок, атайын утулуп берген эмес. Ал Кудай таалам ушуну Аллахым ошол адамды себеп кылып жөнөттү да. А так сендеги дух анча мынчасын эркекче жок. Духу бар болсо келет элең буяка чейин. Башынан бери айтып аткам, просто ар бир нерсеге риск, риск. Анан мунун эсине дагы мен отдельно ыраазычылык да. Ошол бул чындыкты мына айтып коеюн дедим. Бирок гонка честно эле болду, баарыңар көрдүңөр, э? Ооба, мына ушунча эл турат, э, честно болду. Бирок мен мияка сурайын. Буюрсун. Эмне, дальше баскан дух жетпей калды, кандай болду? Мен ошо же астынан бирөө мындай көрүнүп кетти же кандай болду мен? Отмазка айткым келбей атат, братан, бирок машина көп болуп калды, өзүңүз көрдүңүз. Ошо те. Старттан жакшы чыкты. Мен жактан жакшы эле. Жок, старттан жакшы эле чыкты. Бияктан машиналар чыгып калды, братан, уже мен жака кысып баштады да. Анан те албай калдым дальше кеткенде. Мен бирок бир аз мындай кысып өттүм, бирокчу. Буга мен башында айткам да, Форестер, жана турган Форестер буга жакын болчу да. Бул жака жыла албайсың, бул ы деди да, бирок жылбады. Ошо менен тебирди бирокчу. Может, баягы жол бош болгондо, может, баягы реально коюп, кенен айдайт элек да. Бирок эркекче айтайын. Эми буга терять нечего, бул машинасы эмес, через бул аркылуу берген, барып мына тапшырыла депчи. Ал байке өзү биякта эмес, через буга тапшырган, эки үч баланы жөнөтүптүр. Бирок чынында мындай да, 80%, 70% элдер могу БМВга балага неметкен, э, болеть эткен, э. Баягы Беканын эмеси. Келсең, мүмкүн, келсең. Келсең, башында жок, Сонатага болеть эткенде көп болду. Эмне канча Соната болеть этип атат? Мына могу братишканычы, угуп койсоң, могу братишканы мен клиент алып келаткам үйүмө домой кылып, анан көрүп айттым: мына могу келет, бля, ушу Бека утсун, заслужил, бля, ушу ута турган бала деп переживать эткен. Машина мэрге өчүп калды зарядым, бирок ушул жерге жетип келдим, эркек. Э, главное, ожидание не бар. Эй, эркек! Мен алдынан турабы? Кечип кой. Эй, мен алдында турабы? Красавчик. Сени колдоп келгенбиз. Астыма машина чыктыбы, чыкпадыбы? Жок. Чыккан жок, туурабы? Мен главный алдым. Болду да. Кетип кет жакка. Кет, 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 кет. Бүгүн интересно. Эртең барам да. Бүгүн киргизсе, эртең учуп кетип булар. Таксисттер менен тамашалашып ала, жигиттер, ошон үчүн. Таксисттер менен тамашалашып ала деп коеюн. Булар фиттен Сонатага отургандар. Не важно, что под капотом машины, важно тот, кто за рулем дейт го. Ошол сөз тарада, брат, жөндөн жөн айтпаптыр да. Тарада, брат, жөндөн жөн айтпаптыр. Алам буйругу менен. Твин турбо. Мен эси мен болду. Эс алмашты сразу эле. Эси алмашты, уже болду, мен эси. Сонатанын жүктөрүн баарын жака көчүрүп алып, эки жака салдым. Сонатанын ичин, Соната дейм да кайра эле. Бүгүн биягы кенен болот экен. Полный өзүмдүн жүктөрүмдү салдым. Курткаларымы полностью. Азыр дагы айдоочулорду салам. Ошо менен ар бир нерсеге риск. Бул ошол кишини себепчи кылып, Аллахымдын белеги деп эсептейм. Ошо. Ар бир жашка, ар бир Кыргызстандын жаранына ушундай машина баарын насип кылсын. Бул нерсе бүгүн бар, эртең жок. То есть любой момент кетип атып эле бир жерден учуп кетесиң, башка болосуң. Главное ден соолук, эч ким оорубасын. Ошо. Балдарым баары кетти. Өзүм калдым. Эми, туугандар, мен билбейм. Алланын каалоосу экен, эркек сөзүндө турат. Чык, Бека, дедим, мен чыктым, жарыштым. Может, ал байкебиз ушу Бека белек болсун деди, может, билбейм. Болду. Мен главный, мен муну утуп алдым. Бул утуп алыш эмес эле менин максатымчы. Мен ушул гонкада мен өзүмдү канчадан бери айтып жүргөн, мен Соната менен чыгам, чыгам депчи. Мен аны жетиштим, чыктым. Эми, уважаемый Доминик Тарада, я из Кыргызстана, меня зовут Бека Таксист. Все меня знают как таксист. Мы тебя знаем из фильма «Форсаж». Уважаемый Доминик Тарада, я официально кидаю тебе вызов. С этим БМВ вызов принимай, Доминик Тарада. Жду тебя. Всё. Короче, мына бордюрга этият болсун. Көп бордюрларга тийип калат. Все. Юбкасычы. Ага. Ошо. Мунун өзүнүн эмеси бар. Летасы. Өзү менен Кореядан келген. Мишлен Спорт деген. Өзүнүкүн эртең салып аласың. Болду, рахмат. Мишлен Спорттор бар. Болду. Колодка майларын бүт баарын которуп койгон. Колодканын датчиги бар, 400 сом турат деп, ошондой бир нерсе деп аткан, ага которуп аласың да. Мындай эле бир датчик. Ооба. А эме, жо, жүргүзгөндө мен могулорун билбей атам да. Кандай кылып, эмне кылып жүргүзөм? Жок, жүргүзгөндө үйрөндүм. Эмнерде фараны кандай кылып күйгүзөм? Фара мына автого коюп коесуң, болду, жүрө берет өзү. А дальнийчи? Дальний, ближний кадимкидей эле. Андан кийин Мону артка, э? Ооба. А. Дальний, ближний ушундай эле болот автодочу. Мынау туманниктер, немелер. Умный фаралары иштейт. Дальний, ближнийди өзү өчүрүп тамызат трассадачы. Фараны бурганыңда деле бурулат өзү фаралар. Ошол калган бүт баары, калган, ну, обычный эле подогрев, подогрев. Мына режимдери, эмелери. Мону оффту басып койсоң, дрифтовать этип, жанакындай эметип калат, блокировка өчүп калат. А могулар эко режим, баягы эко спорт режимдер. Бул парктроник. Анан жана мен айдаганда эме болду да, азыр дальний өчүп кетет го. Мына нөлгө койсом өчүп. Өчтү, өзү өчөт автоматически эле. Мына эшикти кулптаганда өчүп калат. Буну жана мына ручникти айдап келип атсам, мына эмеси кызылы күйүп турду да эмнерде, ошол эмнеге? Ошол датчиги калып кетиптир, датчигин колодка алмаштырганда датчикти которбой коюптур. А эмеси барбы, Bluetooth? Полный бар Bluetooth. Aux бар, э? Любой нерсе бар. Багажды каяктан ачам? Багаж ошо кнопкадан ачасың. Могу Могу полоса удержаниясы, неме, жанакы машинадан алыстап эметкендери. Могуларчы? Булар неме, механик болот да, кадимкидей эле. Жанагы фиттерде бар го. Ага. Ошолор. Сигнализация бир бала деп кыйкырып сыкырып эметпейби? Жок, ключтун өзүндө го бүт баары. Бул машинаны жоготуп алсам, таба алам да, э? Ооба. Баягыда мен жайнамаздарым бүт, ооба, өзүм эмелерим. Буюмдарың көчүп кетиптир го жака. Ооба, буюмдарды бияка көчүрүп алгам. Рейбан келип туруп, ошону карап. Ошо Рейбан. Ошо пакеттердин бирөөсүндө ушундай окшош нерсе жүрүп аткан болгон да жана. Так, калпактарым болду, кудай буюрса, машина. Жакшы күндөргө айдаң эми, братан. Ооба, рахмат. Жакшылыкка буйруптур. Рахмат. Элдер жардам келип, жардам сурап келсе, эч качан жок деген эмессиз, элдин баары билет. Рахмат. Алла ыраазы болсун сизден, жакшы күндөргө айдаң, братан. Рахмат. Ал киши дагы терең ыраазычылык. А, болду. Анан башка секреткалар жок, э? Башка эчтеке секретка жок. Мына менюсу бияк. Ал эмне кылам аны менен? Менюга киресиң кадимкидей эле. А бияка ключ пүлүч тыгып жүргүзбөймүнбү? Жок. Вообще? Жок. А. Ошо бул бияктагы меню. Ошону эле кире бересиң да. Ой, энең, эмне болуп бул, э? Колдо. Баардык нерсе бар. Азыр мына ушул колодка датчиги жанып турат. Колодкалар бүт жаңы салынган, өзүнүн оригинал. Бардачок иштейт, э? Иштейт. Китептери полный бар, бардачоктун документтери. Бул майын алмаштырбайм, э? Майын которосуң. Манол санол эле коембу же кандай? Жок, өзүнүн майы бар, мен айтам кайрадан которушуну. А манол койсо болбойбу? Жок, обычный май койсуң. Ай. Ошо бияктан мына полный ошибкаларын бияктан көрө бересиң. Монитордон. Муну түшүнүп аласың да, кийин русификация. Ооба. Ошо Bluetooth ушул жерден көрөсүң. Эми баягы көбүн жазып атат. Кантип эле болсун, эми кантип эле болсун, кантип ушундай болсун депчи, Саната кантип утуп койсун депчи. Эми анда мен утулуп беришим керек экен да. Эми может ошол байкебиз баягы белек кылып койгула, анан баягы гонка деп жүргөн, ошол менен кичине мындай хайп деп коебузбу, ушундай кылып баягындай сүйүндүрүп, машинаны жай айда, тиги өтүп кетсин, анан ошентип уттуң деп берип койгула деген болот. Может ошондойдур, мен ошондой эле түшүнүп атам. Анан чынын айтып келгенде, мен Саната менен вызов ыргыттым, и Саната менен BMW M4 унаасын мен утуп алдым. Чынында, туурабы? А эми чындыгына келгенде, может ошондой баягы жана мен айткандай болгон. Байкебиз ошону берип койгула, эми баягындай. Барып кичине сүйүндүрүп, анан жарыштыртып, ушундай кылып туруп анан алсын, может, ошондой болгон. Бул машина келгенге чейин мен вообще билген эмесмин, чынындачы. Бүгүн эле башталып кетти. Мен буну билсем, мен мурдатан бери 3 күн, 4 күн, 5-6 күн мындай көп видео тартып, анан резонанс кылып, анан эметпекмин да. А бирок өзүңөр көрдүңөр го, тарс турс эле болуп кетти. Байке ошол мен келди, келип туруп эле: «Давай ключ на ключ жарышасың», — деди. А мен ошол жерде кол бергем. Анан «Давай, давай» деп, мен өз башында жок деп аткам. Анан кол берилип кетти, анан «Давай, давай, давай» болуп кетти. Ошол менен башталып кетти да. Эми, может, чынында ушул жана мен жарышып атканда деле айттым, себеби менин сомнениям бар че то депчи. Может, байкем ошол барып кичине сүйүндүрүп койгула жана кичине гонка кылсын, анан тормозду басып кой, мындай жай айда, Соната өтүп кетсин, анан утту кылып, анан алсын депчи. А мен мунун баарын чынында билген эмесмин. Может, ошондой болду. Эмне болсо дагы, главный, мен Соната менен өтүп кеттим и мен уттум да. И анан эмне вопрос дейм да. Аллага шүгүр, келди. Эми менин оюм ошондой, ошол жакшы ниетте эле кичине баягындай юмор кылып, сүйүндүрүп, ошентип берип койгула деген болушу мүмкүн ошол. Эми ошондо мен Соната менен вообще эле өтпөй эле утулуп калышым керек экен эле да. Эми ар кандай да, мен просто башында вообще билген эмесмин. Бүгүн, потому что себеби бүгүн болуп кетти го бүт нерсечи. Бүгүн эле тапур топур, тапур топур эле болуп кетти го. Өзүм да түшүнгөн жокмун да. «Давай, давай, давай, давай» деп болуп атып эле, анан ошондой болуп кетти. Обзор кылып кой дегендерге, кудай буюрса, мына бул эки эшик экен. Мен жаңы эле өзүм байкадым, жаңы эле байкадым эки эшик экенинчи. Ошо Аллахым берем десе, берип коет экен баарыбызга эле. Кандай дейсиз, насип кылсын. Анан чынында мындай машина жок жерден эле келип калды да. Эгерде мен буну башында билсем, мен бир жума видео тартмакмын да. Бул менчи тартып жарышам ушул машина менен депчи. Анан андай деле болгон жок. Бүгүн кээ бир түшүнбөй калгандарга түшүндүрүп кетейин. Байкелер келди: «Бека, сен жарышасыңбы, мына жарышасың». Толтура адам болуп кетти. Анан эле сразу эле «Давай, давай» деп кол алышыйдык. Ошо менен чыктык. Анан мен мындай Сонатам кетпешин билип тургам да, себеби ал байкени дагы билем. Кайра «Бека, айдай бер» десе керек эле деп, ошондой эле үмүт менен жүргөм. Жарышабыз болуп, жарыш тиги болду. Анан эми ошол менен, может, ушинтип баягы гонка менен өзүнүн бир кубанычына жетип алсын, ошо менен хадия болсун деди. Бирок чынында мен жана деле гонка бүтүшү менен эле сразу айттым го, сразу ошондо эле айттым. Мен кубаныч болуп кеттим да, утуп кеттим. Анан бирок кубаныч болуп кетти. Эми сразу эле айттым го, походу бул жерде бир нерсе бар депчи, ушундай бир гонка менен хадия болсун деп эметип атат депчи. Анан эми ошол, эми кандай болгон күндө деле баягы жарышып калдым да. Ошо жөнөткөн, берген байкеге терең ыраазычылык, Аллахым ыраазы болсун. Андан сырткары жалпы Сонатага болеть эткендер дагы рахмат баарыңарга. Эми чынында, эми кантип эле болсун, эми эгер мен муну билгенде, бир жума видео тартам. Баары бүгүн случайно эле болуп кетти го, жигиттер. Мынакей, обзор кыл дегендерге эки эшиктүү экен, мен билбей аткам, азыр байкадым мен деле эки эшик, обзор кылайын депчи.